Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, менин көрүүчүлөрүм. Көптөн бери биз дал ушундай душевой же болбосо үйлөрдүн чыгымдарын эсептеген видеолорду чыгарбай калган болчубуз. Дал ушул чыгарылышта сиздер экранда көрүп турган жер үйдүн ичиндеги душевойдун ички жалпы жасалгасына бүтүшүнө чейин канча сом каражат кетет, ошол боюнча сиздерге так маалымат берип өтөбүз. Бул душевойдун узун турасы 3,5 га 1,7. Ал эми бул душевойдун ичиндеги сиздер экранда эмнени көрүп турган болсоңуздар, ошонун бардыгын так эсептеп чыгып бергенге аракет кылабыз. Бул жерде ушул кафелдери, ичинде эмне бар, электромонтаж бардыгы так эсептелип чыгат. Аристонду, ошондой эле унитазды, бул жактагы раковинанын күзгүсүн, эки пластик терезе бар, чакан форточка стилиндеги, ошону дагы кошуп эсептейбиз. Кафелди потолокко чейин полдон баштап, үстүндөгү пластик каражатын, андан сырткары бул жактагы мына ушул сместительди дагы эсептейбиз. Канча сом турат, муну дагы эсептейбиз. Ошону менен бирге теплый пол дагы бар бул жерде 1 метр квадрат, аны да кошуп эсептейбиз. Ошону менен бирге бул жерде розеткалар бар, ушундай чакан крышкасы менен. Бул розеткалардан бул жерде 3 таана экен. Муну дагы кошуп эсептеп чыгарабыз. Дагы бул жерге эмнелер кошулат? Ушул жерден тосулуп, бул жака штора болот, суу бер жака чачырап өтпөш үчүн. Плюс свет өчүп калды, эмне болду? Плюс бул жерге кир машина койсо болот. Андан сырткары теплый пол дагы бар бул жерде. Так, мына ушундай. Эмесе видеодон алыстабай туруңуздар, алдыда дал ушул душевойго канча чыгым кеткени боюнча сиздерге толук так жана керектүү, пайдалуу маалыматты беребиз. Биз көптөн бери мындай видеолорду чыгарып жасабай калдык элек. Кудай буйруса бул нерсени улантабыз. Биздин катталуучуларыбыз дагы бул нерсени көп суранып келишкен. Андан сырткары баарыңыздарга белгилүү болгондой, Баткен окуяларына байланыштуу биз ушул Баткен боюнча, чек ара боюнча көп видеолорду чыгарып баштаганбыз. Эми мындан ары ушул өзүбүз мурда эмнелерди чыгарып жүргөн болсок, ошол нерселерди Кудай буйруса чыгарып баштайбыз. Алдыда чыгымдарды эсептеп баштайбыз, анда кулак салып бизден алыстабай туруңуздар. Эмесе сиздер көргөн душевойдун чыгымдарын эсептөөнү баштайбыз. Размери 3,5 га 1,7, 6 метр квадрат тагыраагы. Умывальник 7600 сом, винтиль 7 дана 150 сомдон 1050 сом, стиралкага ход 170 сом, сместитель душ 1700 сом, сместитель раковина 1150 сом, Аристон 80 литрлик российский 6500 сом, гофра раковинага 230 сом, гофра унитазга 200 сом. Раковинанын күзгүсү 750 сом, ал эми унитаз болсо 3800 сомду түзөт. Андан сырткары кафель, дуалдын кафели жалпы 31 метр квадрат, ар бир метр квадраты 520 сомдон 16120 сом бул дуалдын кафелине кеткен. Полго 6 метр квадрат, ар бир метр квадраты 620дан 3720 сом. Кафелдин клейи 8 кап 250 сомдон ар бир кабы 2000 сом. Теплый пол 1 метр квадрат, буга 5000 сом теплый полдуку расходу. Пластик терезе 2 дана, булар 3500 сом болгон экөө. Потолок 6 метр квадрат потолокко, ар бир метр квадраты 250дөн 1500 сомдук пластик каражат кеткен. Розетка 3 дана 150 сомдон 450 сом. Ал эми жалпы сантехникалык каражаттар, майда чүйдө турба, кыскасы ошолорго 2000 сом каражат кеткен. Жалпы материалдык чыгым 57440 сом кеткен. Мына ушул кафелине, унитаз, жогоруда сиздер эмнени көрсөңүздөр ошонун баарына 57440 сом чыгым кеткен. Ал эми уста акысы по-братски болгон экен 24000 сом болуптур. Бардыгы биригип 81440 сом мына ушул 3,5 га 1,7 душевойго кеткен чыгым болуптур. 81440 сом. Маалымат сизге жаккан болсо, пайдалуу болсо, ой-пикирлерди комментарийге жазып, биздин видеонун ссылкасын өзүңүздүн дос тааныштарыңыздарга жөнөтүп койсоңуздар болот. Эскерте кетейин, курулуш материалдардын баасы күндөн күнгө кымбаттап жатат. Бул эрте жазда болгон душевой, балким бааларда кандайдыр бир суммалык өзгөрүүлөр болуп калышы мүмкүн. Көрүшкөнчө, мындан кийинки видеолордо жолугушканча аман туруңуздар. Мен сиздер үчүн дагы да болсо керектүү, пайдалуу видеолорду жасаганды токтотпойм.